Мурас мүлккө ээ болуу үчүн мурас калтыруучу адам каза болгондон кийин 6 айлык мөөнөттү өткөрбөстөн нотариуска кайрылуу абзел. Ооба, мурас кабыл алуу жөнүндө арызды жаран калтырышы керек. Мурас алуучу жаран аны нотариуска калтырат. Анан нотариус 6 айдын ичинде документтерди толук далилдегенден кийин 6 айдын толук 6 ай болгондо мурас күбөлүгүн берет. Мурас күбөлүгүн бергичекте нотариустар деген мындай документтерди сурайт да, керес калтырса керес документин алып келет. Түп нускасын жана көчүрмөсүн, күбөлүктөрүн алып келет, нике кагаздарын алып келет, мүлктөрдүн өзүнүн нак документтерин алып келет. Ал деген баягы сатуу сатып алуу келишим же болбосо белекке алуу келишим, ошондой документтерди биз деген сурайбыз нотариустар.